Сулулук дүйнөнү сактайт деп бекеринен айтылбаса керек. Дал ушул сулулукту даңазалаган кесиптердин бири модель болуу. Чырай жүздүү, кымча белдүү суйкайган сулуулардын башын бириктирген бул иш Кыргызстанда да акырындап өз ордун тауып келе жаткандай. Айтаарым бүгүнкү күндө бул чөйрөдө алектенген бийкечтердин саны аз эмес. Алардын катарын Алтынай аттуу сулуу толуктап келет. Алтынай Эмилбекова туулган жылы 1994 жыл 17 май. Бою 169 сантиметр, салмагы 48 килограмм. Параметри 86-59-92. Учурда студент. Модель кыздар менен маектешкен соң сөз болуп жаткан чөйрөдө чоң мүмкүнчүлүктөр. Ушундан улам атаандаштык, көрө албастык, жалпыга жарыяланбаган курч эрежелер жашаарына ынандым. Биздин агентствода кобра деген түшүнүк бар. Бул деген кандай бир 2-3 жыл иштеп келген кыздарды ушинтип айткышат да. Көп нерселерди жеткен кыздарды, бүт кыйтык-кыйтыктарын билген кыздарды кобра деп атап коебуз. Ошо кичке кыздар келгенде ошону кандай коркушат да, бирок кобра бул кандай жаман да сөз эмес, мындай күчтүү кыздарды кобра деп коебуз. Мен өзүмдү андай сезбейм. Мен көп эле нерселерге жеттим, бирок кобра десе мен үчүн мындай жаман угулат да, кандай бир жылан дегенсечи. Ошон үчүн эми кишилер со стороны видне деп коет го, кишилер өздөрү билишет, бирок алар кошсо мен ага деле тарынбайм. Эң биринчи жолу моделиге барганда ушундай кандай эми сен параметрелиң жарашпайт, сен кичкий боюң деп айткан, бирок кандай бул сөз мени сындырган жок. Мен өзүмдүн максатыма жетип, азыр көп ийгиликтерге жетишип, өзүмдүн кандайдыр бир өзүмдүн бир планкама жетиштим деп айтам. Айтып коет го, ар бир кыздын өзүн бир мындай тартып ала турган, мени бүт каякка барсам деле привлекательный, анандай көп күлсөм да ошого жагат. Алтынай 2 жылдан ашуун убакыт модель болуп эмгектенип, айтылган чөйрөнүн ысык суугуна бышып калганын жашырбайт. Айтмакчы, 18 жаштагы бул кыз Нурлан Насиптин Эркелетсем би аттуу клибинен соң жалпыга таанылып калган. Баары эле айтат, силер модель така кийол эле, чачыңарды кое берип эле ушул подиумдан баскандан эчтеке билбейсиңер. Чындыгында модельный бизнес бул абдан эле менин оюмча татаал. Анткени биз деген кандай контракт менен иштесек, чачыбызды кессек болбойт, арыктасак болбойт, толсок да болбойт. Ар бир кандай параметрин контрактта жазылса, ошол параметрди 4 жыл бою, 2 жыл бою сактап келесиң. Билбейм, мен канча жесем да эч качан толбойм да, ошон үчүн бул мен проблема жоктой. И модельный агентствода кечикпегенге аракет кылыш керек, анткени бул кечиккенге да көп нерселерди жаман угасың. Неделя мода деле 180 модель чыгат. 180 модель бүт университеттердин дизайнерлери келип тандашат. Албетте бул атаандаштык деген бизде күчтүү, бирок ар бир кыздын өзүнүн изюминкасы бар. Ошон үчүн ар бир дизайнерге башкача. Узун кыздар жакса, кээ мындай бойлору кичке кыздарды, томпогон кыздарды жакшы көрүшөт. Ошон үчүн ар бир дизайн өздөрүнүн вкустары бар. Миз Бишкекте мен бир конкурс өткөндө бир Сейдеп деген дизайнерден көйнөк алгам. Ал көйнөктүн поясу жок болсо аябай жаман көрүнмөк. Мен вечерний наряд деген кандай этап конкурсунда болгондон кийин карасам көйнөктүн поясу жоголуп кетти. Кандай өзүң биртке эметип атсаң, мен истерика салып жердим да. Анан бир актер турган, анын жанакы бут кийимде шнурун алып белиме байлап ошондо чыккам да. Бирок конкурс бүтүп, баары уже жыйынтыктарын чыккандан кийин ал пояс кайра эметип келет, баягы диванда жатат. Мен түшүнбөй калдым, анткени ал диванды мен 20 жолу өткөм да. Анан эми ар бир учурда, бирок коркосуң. Мага суроо беришет да, модельный жашынакай болсоң жеңил деп коюшат го. Мен бул оюм менен мен не соглашусь да, анткени жашынакай болсоң да проблема көп. Мисалы көп балдар коркот экенсиң да, даже вот кээ бирки кыздар айтат да, показдан кийин кыздар кийимдерин жоготуп эле качканга даяр да, анткени коркосуң. Продюсерлер көп, мынтип карап калышат, жаман карап калышат да, коркосуң мындайдан, качасың. Бирок мен өзүңдү моделинде репутация койсоң, кандай ушундай десең, алар тийбейт. Мен репутациям жакшы, мен ойлойм да. Мен эч качан да жаман сөз айтпайм,
жаман сөз айтқым келсе да, өзімді қармайым да. Анкені модельні да ешкімен ұрышқанға болбойды. Бұл связь да. Ұрышқа әтсенгіле ұғылып қалса жаман болып қаласын да. Ушундай кыйынчылыктар менен коштолгон ишинин артынан канча каражат товары кызыгуу жарат. Моделиде 3 категория бар, бул деген А, Б, С. Эң бийик категория бул С. Мен кандай мен азыр эң кандай бийик категориядан, бирок кичиген эмес да, аз төлөйт да. Бекер иштейсиң. Өзүңдү көрсөтүп, өзүңдү реклама кылыш керексиң. Анан жакшы көрүнгөндөн кийин ошол эле учурда сен өзүңдүн условияларыңды коесуң, кандай кылыш керек, момундай кылыш керек депчи. Ошо тапсаң жакшы эле табасың. Мен оюмча, мисалы 10,000 өйдө ылдый кыздын желаниясына жана өзүн кандай кармап жүрсө, кишилер, дизайнерлер, ар бир продюсерлер мунун баарын карап турушат да. Ошон үчүн подиумда көп эле кызыктар болот. Кээки кезде билбейм, мен көп эле учурумдар болгон. Там чачың замокко жабышып калат, же колготкин кийип калганга унутасың, же такаң кирип кетет. Билем, бир жолу бир дубайский дизайнер келген, ошол жактан неделя модада участвовать этип, ошо такам кирип кеткен да. Анан мен турам, чыга албай айтам да. Анан араң чыгып, ошо баскам да. Көп эле учурлар болот. Зрительский эмеде отурсаң, баары жакшынакай, бирок за кулиси деп всегда момундай. Кыздар жылагач чечет, анткени балдар да болот да, эми модель болгондо баарына даяр болуш керек да. Айткот го, у красоты свой спрос. Сен өзүң жакшынакай болсо, сен жаныңда андан да жакшынакай баланы көргүң келет. Ошон үчүн андай бар, бирок кээки кыздар ички дүйнөсүн карайт. Билбейм, мен кандай жаман угулса да, мен баланын келбетине абдан эле карайм. Бирок айткот го, мынтип келбетинен тандап, аны сүйлөшсөң эчтеке табылбайсың депчи. Кандай мен ойлойм, сулуулук жана ички дүйнөсү бир болуш керек. Мен ушу модельниге киргенде өзүмдү башкача сезе баштадым. Өзүңдү башкача бийик сезесиң, бирок мен кишилерди кемсетпейм. Мен үчүн мен ойлойм, баарыбыз бирдейбиз. Эч кимдин 3 көзү жок, 3 кулагы жок. Биз баарыбыз бирдейбиз, бирок башкача сезесиң өзүңдүн уверенный эметип, өзүңдү кандай подача кылганыңды үйрөнөсүң да, моделинде бүт баарын үйрөтөт. Бүт этикеттен баштап өзүңдүн келбетиң караганча. Ошон үчүн мага көп берди дейм. Бирок чоңойгон сайын айтат экенсиң, бул модель бул кандай бир развлечение да, уже более кандайдыр бир серьезный жумуштарга киргим келет. Алтынай 1-2 жылдын аралыгында модельдик ишин жыйыштырарын билдирди. Ал өз келечегин журналистика тармагында көрөт. Андыктан учурда дал ушул жаатта билим алууда.